Областынын курама командасы сары футболкачан жана кызыл футболкачан биздин Нарын курама командасы оң жагыбызда. Четинен баштап меймандарды, алыстан келген темир тоолук жигиттерди, бир туугандарыбызды тааныштырып, 9-номурда Өмүрбеков Искен, Муташев Мирбек 10-номурда, Каниет уулу Тобокел 11 жана Кайырбек уулу Сыймык 12-номурда. Улак жерден көтөрүлдү, көрдүңүздөр кандай. Сейитбектен жүрүп кетти окшойт баягы атты, карагылачы могул жерде. Жерге түшүп калды улак. Улак жерде, аттар. Ассалому алейкум, жигиттер, мына көк кечээ бөрү нарындык жигиттер да кичине намыстанып, бүгүнкү күнү аттарыбыз да жакшы чуркайт деп туруп көтөрүлдү улак кайрадан Сейитбектин такымында. Чемпионаттын ойнотуп аткан үчүнчү күнү. Сейитбек улак жерге. Азыр А группасынын кайтарып атышат Сейитбек, карагыла, көрдүңөрбү балдарды? Командалар беттешип. Мына балдар кечээ күнү ойногон Нарын курама командасы бүгүн Чүй балдардын жана аттары Нарын да өздөрү областарынын дагы ачылып калган экен. Нарын командасынын жетекчиси Мукашев Чыңгыз жана машыктыруучусу Жумалиев Руслан деген жигит. Аскат Аскаров эң Мына эми карап туруңуздар, кандай оюн жакшы башталды. Аскат аутка чыгып кетти. 6-номердеги Көк мончок деген ат менен Тыналиев Рустам 10-, Насакеев Улан 11-номерде жана Исаков Ильяс 12-. Команданын жетекчиси Делаталиев Манас жана машыктыруучусу Жунусалиев Рамис. Мына ошентип, урматтуу көрөрмандар, оюнчулар менен таанышып алдык. Сары футболкачан биз айттык, бул Сары Өзөн Чүй командасы, курама команданын ортодо енип аткан жигит бул Кубантай Кубаныч Султан уулу, өзүнүн БТР деген аты менен ортодо. Азыр эми көрөбүз, биздин атактуу учурда былтыркы өткөндөгү өлкө чемпионатын эске алганда, учурда Чүй областы республикабыздын чемпиону катары айтылып келет. Бирок азыр эми улакты көрдүңүздөр, нарындык жигиттер кандай Кубантайдан жулаганга аракет кылып атты эле, болбой калды акыры. Кубантай деген Кубантай ким? Эсепти ачтык, урматтуу көрөрмандар, 3-минутада 1-0, Чүй курама командасы алдыга чыкты. Султан уулу Кубаныч 29 жашта. Бүгүн Кубаныч экинчи БТР менен чыккан экен. БТР деген ат менен эсепти ачты. Бул 1-0, биринчи. Кубантай эки БТРди минип атат. Ошол, достор, мынакей бүгүндөн кайра үчүнчү күндүн оюндары старт алды. Нарын жана Чүй областынын жигиттери беттешип атат. Кайрадан баштадык. Ортодо улак. Бүгүн жакшы, бүгүн суу сээп, чийиндерди чийип, аплика сээп, бүгүн жакшы аракет көрүшүптүр, Кудай буюрса. Кечээ оюндарды көрдүңөр, чаң эле эч нерсе. Элчу. Элчу жеңип атат, ай жок. Жерде Тобокел бар экен жанында, Каниет уулу Тобокел. Улак оор окшойт, көтөрүп барып эле таштап кетип атат. Элчу келди кайрадан эле. Такымга басты талисман менен. Элдияр басты улакты. Охо. Кое берем ошол жерден. Дияр анын жанында бирок атаандашы Шагыл Искен деген бала бул жерде жүрөк жабышып калган экен улакка. Экөөлөп Рустам жардам берейин деди, болбоду. Ар жактагы жакшы өнөгү туура кылды, көрдүңүздөрбү? Бүгүн Нарын областынын жигиттери бир башкача настрой менен чыккан экен. Катуу жармашып атат. Катуу аракет кылышып атат. Көрөбүз эми оюндун жыйынтыгында кандай болот. Эми аттары оюндун аягына чейин чыдап бере алабы, бере албайбы? Аны көрөбүз азыр. Бирок азырынча биринчи таймда жакшы эле кармашып атат. Белек Мукаев атаандаштарын ат менен ары берсей жүрүп атат. Жол ачып берип атат өнөктөрүнө. Эңкей. Эмирлан эңип атат. Охо. Оюндарыбыз жакшы башталды. Темп бүгүнкү оюн талаасында оңдоп, түздөп, суусун чачып, шыпырып коюшкан экен. Манас мырзага рахмат айтып коелук бул жерде, майор байкеге ушундай. Аут. Биринчи группада мына биринчи оюн бүгүн биздин ушу Сары Өзөн Чүйдүн курама командасы Нарын областы менен ойноп атат. Мындан кийин бизде кезекте Талас областынын курама командасы бар. Ага дагы Кайрадан жекеме жеке БТР менен эң кызыктуу оюнга Кубантай. Алар болсо 03 номердеги жигиттин атын унутуп атам. Областынын балдары бар. Мен бир айта кетейин, баягы кара кужурда Нарын Кубантай. райондор аралык мелдеш болгондо, ошондо өтө бир өзгөчө оюн көрсөткөн. Бул жигит келечеги бар жигит да. Кайра Кубантай жеңип чыкты жерде. Аты менен сүйлөп кетти окшойт Кубантай. Эми кайрадан өнөгүн жардам көрдүңүздөрбү, кандай? Баратат, баратат, казанды көздөй салым болобу? Ортого барып экөө эле турган. Бул дагы өзүнчө бир жакшы ыкма. Үйдө иштелип, машыгуу учурунда мунун баары тең тиги иштеп, 100% булак тайказанга түшө тургандай кылыш керек. Бирок нарындык жигиттер да оңой эмес экенин көрдүңүздөр. Аттар жакшы жарып, жолотпой жатат эле. Катуу коргонуп атат Нарындын жигиттери. Ортосунан жарып кирди. Салым болобу, жокпу, азыр көрөбүз. Оң тараптан бирөө казандын боорунда турат, защита кылып. Кубантайдын такымында улактагында эле. Катуу таймаш болуп атат, көрдүңүздөрбү кандай эми. Тиги такымдап Кубантайдын улагындагы бир шыйрактан кармап туруп, такым аралаш басты, тартып баратат мынакей. Чөөлөп чөөп. Кой чыгып кетти кайра такымдан. Мына келди, эми салабы? Дагы болбой калды. Кубантай жакшы эле көтөрөйүн деди эле улакты. Атаандаштар да оңой эмес экен, байкап атабыз. Нарындын коргоочулары дагы мыкты коргонуп атат. Ошол, достор, мындан кийин, кудай буюрса, Талас области менен Баткен области беттешет. Андан кийин Ош менен Ош области жана Ош шаары. Бүгүн мыкты оюндар күтүп атат бизди, жигиттер, кудай буюрса. Мынакей, достор, коргонуу деген моундай болот. Дээрлик 2 минутадан ашык Кубантайдын такымында жүрөт коргоочулар. Улам казандан жолотпой атат казангачы. Охо, ой ой, ушундай урдурганда биякта туруп эле. Кайрадан Кубантай эми. Ах, салым. Ай, азаматтар, акырын өздөрү менен Кубантай. Асхат экөө кош такым салып кетишти. Жакын улакты басып жүрдү такымга. Дагы бир айта кетчү нерсе бар, достор, бул жерде 2-0. Бомбардирлердин 10-минутада 2-0. Эсептеп баратабыз. Бул экинчи оюн, азыр оюн бүтө элек. Менен Нарын областынын ортосунда Кубантай кызыктуу оюн менен Манас баратат алдыда. Биринчи оюндун Манас алты салым, Кубантай алты салым азырынча. Жарымына жетип калдык, 2-0. Дагы ким келатат? Сейитбек келатат үч салым менен, Нуржан келатат үч салым менен. Бишкек шаарынын командасында Адылбек деген жигит келатат, ал беш салым менен келатат, төрт салым менен келатат экен. Ох, эңде мынакей Аскат, ай, баракелде, мыкты эңип кетти жерден. Узатып алат Аскар Аскаров, Аскат, акырын, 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 акырын. Бул көк мончок да, бул өтө ыкчам бурулат ордунан. Жок, аутка чыгып кетти. Жакшы алды эле ушул. Кудай буюрса, кечинде мыкты сапат менен YouTube ушул эле каналга жүктөйбүз камераман тартылган видеолорду. Кубантай мына. Эми негизи жалпы оюн жөнүндө айта турган болсок, 2 күн, үчүнчү күн, мына 2 күндүн жыйынтыгы менен көрдүк. Биринчи күнү болгон оюндарда жеңилген үч область кечээ дагы жеңилишти алар. 2 мүнөт сол жакта видео сол такымга Эми баскан мына бүгүн убакыты. азыр Бул жолу үчүнчү оң күндө такымга басып көрөйүн. группалык оюндардын акыркы күнү бүгүн. Охой! Жерде булак, жерде. Кулак жерге түшүп калган экен. Азыр бүгүн үч группадан бирден командалар полуфиналга Рустам. чыгат. Кетти, Рустам эңип кетти жерден. Жок, жерге түшүп калган экен. Группалык оюндардан үч группадан бирден команда чыгат. Төртүнчү команданы жана кайра айтып өттүк, кайталап коеюн: ушул үч группанын экинчи орунду алган командалар бир тайм менен, бир таймдан беттешет. Ошолордун жеңгени. Кайра Рустам эңген экен, кайра эле Рустам эңген экен, кайра түшүп Жерге калды. түшүп калды. Ошол экинчи орундан алган командалардын жеңген бир команда ошол төртүнчү болуп чыгат, эгер ошондой болсо. Себеби мурунку кичи көчмөндөрдө ошондой болгон. Бүгүн мунун баары чечилет. Эртең оюн болобу, болбойбу, бүгүн дагы чечилет, билинет. Жок, эртең оюн болот болуш керек, бир күн болбой калат болуш керек, менин оюмча. Булак жерде азырынча. Ой, Нарындын жигиттери эңип чыкты жерден. Ким жармашты? Бирөө жармашты чапкенедей эле. Карагылачы, эми кандай болор экен? Карел Койчуманов, Карел. Эмирлан жармашкан экен. Жерге түштү мына мындай. Жерге түшүп калды булак. Мындай ылдамдык менен келип, мына ушундай кызыктуу оюндар жакшы да бизгечи. Тайказанын жанында болбосо деле. Чыкты мынакей. Нарындык жигиттер да оңой эмес, балбандар улам жана. Ай, ай, баракелде, могу карачы, жармашып бараткан. Сейитбектен, ай, азамат. Тартып кетти, Алмаз жууп кетти. деген. Ай, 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 урмат болчу, урмат. Эгерде салым болгондо өтө мыкты. Кайра эле бирөө эңип кетти жерден. Баракелде, жигиттер, баракелде. Жерге таштап кетти, аутка чыгып баратып булакты. Сөз жок, сөз жок. Нарындын жигиттери дагы, булар Кыран командасынан түптөлгөн жигиттер. Рустам тына. Айгай берчи гана. Баракелде, гана бир көрсөтчү. Ой, ой. Баратат, баратат, кана, көрсөтчү бир 2016дагы классикалык салымдардан. Жок, улак жерде. Бул ат казанга токтобойт окшойт. Эгерде казанга токтогондо, Рустам өзү эле кошулуп кетмек, түшмөк. Казанды боорунан өтүп кетти күбү менен барып. Аутка чыгып кеткен экен. Жекеме жеке. Кубантай жакшы эңди эле, көтөрүлбөй калды жерде улак. Да, 1 мүнөт убакыт берилет ортого. Эгерде улак жерден көтөрүлбөсө, анда экинчи жекеме жеке оюнчулар кирет. Азыр көрөбүз, азыр Чүйдөн ким кирет. Ортого оңдоп түздөп койгула деди. Ортодогу биздин калыс Чотов Алмаз. Эки баланын Фархат менен Нарын областынан кайсы жигит экен? Шерой. Эми ойногула деди, эми кыйын болсо. Шерой деген. Эң эле көргүлө деди. 17-минутта. Бул Шерой деп коюшкан экен өздөрү. Чүй областынан кеткен ат экен бул. Өтө мыкты, коргонуу өтө мыкты аргымак. Ала Тоо командасындагы Шеройго окшоп кетет. Ошонун эле өзү, бирок. Андан кичине жапызыраак болушу мүмкүн. Жок, Серойду түртүп чыгара албайт, себеби мен мындан мурунку оюндарда көргөндө бул ат ортого жатып аткан да. Көрдүң беле, Аман, Серойду? Көтөрүп чыкты, баракелде. Ай, ай, ай. 18-мүнөткө 3 мүнөт калды. Улак жерде 2-0. 18-минутта, мына, достор, биринчи тайм аяктап баратат. Эсеп сандары 2-0 азырынча. Элчу көтөрүп чыкты, салым болду. Ай, азамат. Салым, баракелде. Баракелде. 3-0 эсеп сандары. Шахтарбек уулу Элчубек. Биринчи лигада Ысык Ата командасынын капитаны. 18-мүнөт. Кыргызстан курама командасынын мүчөсү булар, балдардын көпчүлүгү. Жана да айтып атабыз, Чүй областынын курама командасы 3 жыл мурда өлкөбүздүн чемпиону болгон, ошол бойдон чемпион аталып келатат. Бирок ал 3 жыл мурда башкача болчу. Көкмөнчок менен. Азыр башка. Аскат Турмуш. Массага аттын бурулганын. Эми карап. Кайра чыкты. Сап көк мончок деген. Бирок аттарын көрбөдүм, арынын аттары. Ары бери иттек болуп кетти. Казанды көздөй түз баратат азыр. Көкмөнчоктун бир өзгөчөлүгү бул баягы кара куштай болуп ордуна. Алы өзүнчө ойноп атат, биякта өнөгүн таап алыптыр. Ох, казанга барды, салымбы? Салым. Баракелде. Эсеп сандары 4-0. 4-0. Рахмат. Мына ушинтип мына нарындык жигитке да рахмат. Атаандашы болсо дагы. Атаандашынын атын кармап, Аскаттын атын кармап келатат. Аскатты азамат экен. Жөө бастырбайын деп биздин дагы рахмат бул жигитке. Мына оюн оюну менен, бирок баягы адамгерчилик сапатыбыз эч качан жоголбош керек. Сый урмат менен жүрүшөт ансыз да балдарыбыз оюнда, албетте, балдар. Мүмкүн, ушул Аскаттан үлгү алып жүргөн жаш балдар, Аскатты күмүр туткан балдар бар биякта. Сейитбек. Жаш балдар Нарын областы жана айтып атабыз биздин. О, Путин тартып кетти. Алды балбан жигиттерди көрдүңөрбү? Бул биринчи эле жолу эмес бул. Улам жүрүп кетип атат. Мирбек. Муташев Мирбек. Путин деп коет экен. 21 жаштагы. Мирбек. Жаш жигит. 20 жаштагы жаш балбандардын бири. Бою дагы зыңкыйган, далылуу, карлуу жигиттердин бири. Легенда деген ат экен мингени. Казан түйүндө турушат, оролушуп. Ойнот. 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Ошол, достор, экинчи таймдан кезигебиз анда. Эсеп сандары 4-0. Аска тең чыкты жерден. Аутка баратасыңар, аутка. Чыкты, чыгып кетти окшойт. Бирок чийиндин ичинде жаткан. Аут эмес. Анда аут эмес. Аут. Аутпу, аут эмеспи? Судья эмне деди? Аут экен. Демек, аутка чыккан экен. Жекеден башталат оюндар азыр. Так, ким чыккан экен? Шерой менен Талисман. Элчу чыккан экен Талисман менен. Элчу дагы бомбардирлердин арасына кошулуп баратат. Ушул 5-салымы. Жок, 4-салым экен. Салымдар көбөйөт болуш керек Кубантайдыкы. Бирок кайра эле Талисман чыккан экен. Ошондой го. Талисман Нарындын Шерою ортого дагы жатат, защитаны да коет. Өтө мыкты результат берип атат бул. Защитага өтө катуу ат. Элчу чыккан экен ортого бул жолу. Чүй командасында атаандашы Мустапа. Мустапа. Баракелде. Эми Жок. Асхат. Жерге түшүп калган экен улак. Аскат эңип атат, ойбой. Эми бул мындай улакты Аскат гана эңип калып чаап барат деп, өзү стихиясы да ушундай. Ой, аттын кайрылганын карачы. Кеттик эмесе кайрадан чабуулга. Аскат Аскаров чабуулга баратат көк мончок менен. Мынакей, монтип бурулат да бул ордуна. Опа! Салым. Азамат жигит. Салым. Мына момундай балбан 6-0. Жигиттерибиз бар, мыкты оюнчуларыбыз бар. Төртүнчү минутада эсеп өзгөрүлдү кайрадан. 6-0. Аскат. Келди, ой, баракелде. Эңди ким бул, Рустамбы? Рустам эңген, эңди. Тыналиев, Рустам Тыналиев. Мына бул жерден Өзү жаза кетирбей эңди качыр экен бул жолу. Денеси чоюлуп. Эми жүйүп келатат окшойт экинчи Салчы гана таймда. бир, Рустам. Өзүнүн акыркы Улакты жалгашырды. Ай, салым. Салым көрүнбөй калды да, бирок 7-0. Малой деген ат экен Рустамдыкы, жерде ат. 7-0. Алтынчы минута. Ох, эңди, баракелде. Баракелде, биринчи номерде капитан. Ай, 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 түшүрүп алды улакты. Берип койду го дейм, а? Ой, баракелде. Мыкты, мыкты. Ай, ай, жакшы, бул нарындык жигиттер бүгүн эмне болуп атат, билбейм, ушу балдар бизген. Кечээ Ал эңди, алы. Мынакей, Ал Назаров эңип кетти. Алыга келген экен, Алы. Акырын, акырын аутка чыкпачы, бир көрөлүк сенин оюңда. Болбой калды, э? Кетти. Жакшы. Эмне болуп кетти? Арнольд дейт. Аттарын карагас, минген аты Арнольд. Рам Р деген эмнеси? Эмирлардын. Башталдыбы? Все, көчө көчө. Утуп чыккан. Мына ошол жерге таштап туруңlar. Ал эми бүгүн Талас областы Баткен областы менен беттешет, ал эми Ош областы Ош шаары менен беттешет. Улак баш. Көтөр. Элчу көтөргөн экен жерден. Элчу. Коя береме. Сейитбек минген ат болуш керек бул аргымак. Өтө күлүк аргымак. Мынакей, полянын жарымынан эле аттын жалына алды, колуна өңөрүп улакты. Бирок бир оюнчу кармап калды. Улак жерге түшүп калган экен. Кайра көтөрдү. Кайра көтөрдү өзү. Эми аттарды алмаштырып көрөйүн деди. Эс алдырып, бул атты минип көрөйүнчү деп атат. Бүгүн ээси экен, а? Улан Нашакеев бүгүн ойногон жок, эмнегедир көрүнбөйт. Капрал деген. Азамат, эми Нарын курама командасы бас улакты. Нарын. Улан Насакеев. Сыймык. Болуп атат. Ички иштер. Эңип чыккан экен. Я Путинби? Кол күрөш боюнча чыгат Улан Насакеев. Сегизинде. О, жулуп кетти. Эч ким жок, жалгыз баратат. Мынакей, жалгыз баратат. Салым болобу? Көрөбүз азыр. Опа. Салым. Ой, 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 молодец. Баракелде, мыкты коргонуп кетти. Дээрлик казанга түшүп бараткан улакты тартып түшүрүп салды. Улан Насакеев көрүнбөйт. Мына сага кызык. Жакшы эле барат эле. 8-0 эле экинчи тайм. Дагы бир айта кетейли, достор, бүгүнкү даярдыгы жакшы кечеге караганда. Азыр эми ушу менен көз тийбей турсун. Поляны. Суу себип, чаң басып кетти. Эми дагы кайра себет деген ойдобуз. Кечээ аябай эле туман болуп, өзүбүз дагы кичине сыркоолоп кеткенбиз. Бүгүн жакшы буюрса. Аскат чыккан экен ортого. Эңде. Көк мончок кетти. Ай, аттын бурулганын карачы. Аскат Аскаров, Көк мончок деген өзүнүн көк аты менен. Опа. Казанга барды, салым болобу, жокпу? Экөөлөп барат, экөөлөп да барат. Ыңгайсыз болуп калды да бул жерден. Сейитбек жакшы эле жетелеп барды эле. Мүмкүн өзү Сейитбек жолто болуп койдубу, түшүнбөй калдык. Ким эле койсо болмок беле деген. Эсеп сандары азырынча 8-0, жигиттер. Бул экинчи таймдын Сейитбек көтөрдү. Экинчи таймдын 12-минутасы экен азыр. Жок, жерге улак таштап койду. Улакты жерге, поляга таштап кетти оюн талаасына. Эсеп сандары 8-0. Тай аутка чыгабы, чыкпайбы? Аутка чыгып кеткен экен. Аут болуп калган экен да, жакшы. Кубантай 3 минут калды экинчи таймдын аяктарына. Экөөлөп жакшы. Кубаныч Кубантайдын такымында улак БТР менен такымдап жүрөт, өткөрөбү, өткөрбөйбү, азыр көрөбүз. Ким жанында? Рустам баратабы? Рустам Тумалиев экен. Малой деген аргымак менен. Ой, жаныбар. Ордунан бир атырылып койду. Кетти казанды көздөй. Ойнотуп аткан Рустам жаңы ат менен. Опа! Салым. Ай ай ай. Жакшы. Жок, салым. Жок. Улакты тартып кеткен экен. Салым эмес. 35 килограмм улакты тартып кеткен экен. Карагылачы, мондай балбандар гана аутка чыгып кетти. Аутка чыгып кетти. Блокко киргизип салайынбы? Урушуп атпайбы чабышып? Так, акыркы минутта Кубантай. Жекеме-жеке. Так, эсеп сандары азырынча 9-0. Кубантай эң чыкты жерден кайра эле. Коргоочулар айланып жабышып жүрөт. Азырынча айласын таппай атат Кубантай. 20 секунд. 20 секунд убакыт калды экинчи таймдын бүтүшүнө. Мына, келди, келди. Салым болобу? Опа, салым, салым. 10 секунд калганда улакты дагы жанга салды бул жигит дагы эле. Беш, төрт, үч, Мынакей, достор, экинчи тайм аягына чыкты. Стоп. Эсеп сандары Экинчи таймда аягына чыктык. 10-0. Ондан. Тыныгуу. 10-0 эсеп сандары. Узатып алайын деди. Ошол өзүнүн тайказанын бир кайтарып айланып келчү ошол жактан күүлөнүп. И ошол жерден болот эми. Алай менен Ильяс Исаков кууп баратат. Алай менен да. Жок, бул берки экен, Нурбек Юсупов. Башка аргымак экен бул. Так, достор, үчүнчү тайм башталды мынакей. Эсеп сандары 9-0. Чүй областы. Кайра. Узатып баратат азыр. Айланып. Рустам Муддинов. Аутка чыгайын деп кырдан кайтып кетти кайра. Чыккан жок. Аутка салым болобу, көрөйүнчү, кана бир. Салчы. Жигит, кана коргоочулар. Урунуп калды, тынч эле экен. Эч ким жок, кайрыл эми. Жок, бар турбайбы биякта. Ооба. Ильяс. Алай экен. Жок, Ильяс Исаков алай менен жүрөт артында. Мынча. Ай, атай, жерге түшүп. Чарчады, албетте. Улак жерге түшүп калды. Фархатпы? Кайра эле жок, аутка баратат. Аутка чыгып кетти. Опа, Нарын алып чыкты ортодон. Нарын. Кубантай алдырып койду улакты. Ким экен бул жигит, азыр көрөбүз. Улакты түз баратат. Капитан команда салым болобу? А, баракелде, салым. Болот экен да. 5-минутада. Салым. Мустафа. 9-1би? 9-1 болду. Сандары 9-1. Назначили. Областынын курама командасы бүтүп атат. Ох, эңип кетти жерден. Баракелде, эч ким жок, кана айдачы бир. Жигит, жигит. Салым болобу? Эми чапалап ыргытайын деди экен. Эч ким жок. Охо! Казандын бооруна туруп калды. Тарт, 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 казандын боорунан тартышып атат жигиттер. Тартып кетебиз. Түрт эми. Ай, молодец. Мына сага кызык. Акыры салып кетти. Тобокел. Өтө. Тобокел. Өтө кызыктуу көрүнүш болду. 6-минутада 9-2. 9-2 эсеп сандары. Кудай буйрса, мыкты кооз көрүнүштөр деген чыгарылыштарга кирет бул салым. Рамер менен Емко. Иште, иште. Жөнек. Эңди Асхат. Асхат. Түп түз эле баратат, колуна алды. Коргоочу. Ох, ох, ох. Ой, ой, казанга урунуп калды. Бак жерде. Эсеп 9-1 экен. Үчүнчү тайм. Чүй менен Нарын ойноп атат. Сары форма Чүй, кызыл форма Нарын, кызыл ак. Камераны калтыратпай кармачты. Мен кармап турган жокмун муну. Бияка берип коюп койгом да. Бери ушундай өзү выбираться боло берет экен, моундай биз. WhatsApp'тан сообщение түшсө эле титиреп кетип атат. Да, эңди жерден Чүй областы эңип чыккан экен. Сейитбекпи ким? Ким экен бул? Азыр көрөбүз. Рустамбы, э? Жок, жок, 7-номер Алы Назаров экен. Алы Назаров. Так, казанды көздөй баратат. Салым болобу, жокпу? Бир айланып келип туруп салса болот. Кайра эле айланып өттү казандан. Сейитбек келатат, өткөрүп береби, жокпу? Өткөрдү Сейитбекке. Капитан Бек. Сейитбек, капитан команда. Сейитбек. Гол. Экөө жүрөт. Эки коргоочу жүрөт жанында. Чыкты, мынакей, азыр кетти. Улакты жалга салды, колго алды. Ошоюнча барып туруп салым болобу, болбойбу азыр? Кайра бир. Айланып өтүп кетти аттын күбү менен. Кел. Эми эми эч ким салам. жок экен. Эми Эч ким жок. Эми Сейитбек. Эмне болду, кармап калды? Ай, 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 негизи жок, салым болгон экен. Дагы А, жулдуруп жок. койду. Жок, жулуп кетиптир. Жулуп кетип атат. Нарындын жигиттери ушундай жерде аябай ыкчам кыймылдап коюп Кайгазандын атат. кыры бул Нарын командасыныкы экен. Такымдап атат азыр улакты. Путин. Так, Путинге өткөрүп берген экен жигиттер улакты. Мирбек Мукташевпи? Мирбек деген жигит, каймана аты Путин. Жумгалдын куйручугунан. Аты эмнеге деп чуркабай жатат? Артты көрсө качсаңчы. Негизи келечеги бар. Командалар алса. Достор, дагы, охо, катуу уруп кетти. Эмне болду? Тынч эле иши кылса нормально окшойт. Кайра турду. Фархаттын аты кайрадан дагы. Турду. Фархат Бейшекеев уруп кеткен экен. Уруп кеттиби, кандай болду, мен деле так көрбөй калдым. Эгер уруп кеткен болсо, анда удаленияга чыгарат болчу. Улак чийиндин кырында турат. Улак жерде, 10-мүнөт аяктап атат. Мынакей, достор, үчүнчү таймдын жарымына келип калды. Мындан кийин Талас жана Баткен областы, андан кийин Ош областы менен Ош шаары беттешет. Эми, конечно, телефондо болбойт да качество. Ушул оюндарды кайра эле кечинде Ютубка жүктөйбүз, камера менен тартылган, мыкты сапатта, буюрса. Бирок Эсенкул Эсеп кийинки сандары ойной 9, турган балдардын 2 командалардын азырынча. тизмесин алып кеттиңиз, текшерүүдөн өт. Анда тартпай эле кой да. Тетиги Сен суу көрбөй эле чачкан кой. машина Андан. кичине арыраак турсаңар болмок окшойт. Жол табылбайсыңарбы? Буга бир 8 мүнөттөй убакыт калды үчүнчү таймда. Да, жекеме жеке. Жекеме жеке Кубантай. Кубантай менен Мустафа. Так, эсеп сандары 9-2 азырынча. Достор, мындан кийин Баткен менен Талас областтарынын оюну өтөт, андан кийин Ош областы менен Ош шаары ойнойт. Кубантай чыкты. Кана, көп жүрөсүң, мына жанатан бери эс алып болуш керек ат менен. Кубантай бир тоез алып калган. Салым болобу? Болот салым. Ай, баракелде, мынакей, таамай салды. Көкөлө. 10-улак. Көкөлө төрө. Тайказанга түштү Сары Өзөн Эсеп сандары. курама командасынын. 12. 10. 2. 2. Кубантай Кубаныч. эки оюндун жыйынтыгы менен жети салым салды. Ушу менен азыр көрөбүз дагы. Так, калыстын ышкырыгы жаңырды. Биринчи орунда Чүй алат. Бул оюндан Ой, ой, ой. экинчи орунда Бишкек болот. Үчүнчү орунда Нарын. Аскат. Нарын. Аутка чыгып баратат. Жок, аутка чыккан жок, улакты оюн талаасына таштап кетти бул. Ох, эңди, мынакей, Нарын. Эмне болуп түшүп калып атат биякта? Улактын салмагы оор окшойт. Охо, мына сага эңмей. Ой, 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 Рустам. Да. Нассага, баракелде! Кандай кооз көрүнүш болду! Бири бири менен ойноп, ушунан төртүнчү жарым финал. Өзү Рустам үчүн теңчи негизи. Мындан кийинки ойной турган эки командага Талас курама командасы Улак жерде Фархат Бейшекеев жеңип чыккан экен жерден. жана Баткен курама командасы. Текшерүүгө даярданыңыздар, ар жака барып тургула. Талас курама командасы жана Ош, Баткен областынын Өзү командалары чабууга текшерүүгө чыгабы же өткөрүп береби? даярданыңыздар. Азырынча Мына өзү айлантып судья Эсенкул байкеңер кетти. жүрөт улакты. Баргыла. Өткөрүп берет. Осмотр дейт. Назаровго келатат. Ал Назаров улакты такымдап чыкты. Талашып баратат эки бала. Ой, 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 жулуп кетти. Нарын Азыр экөө эле баратат. Азырынча эч ким жок. Эми Ой, ой, казан ордунан айланып өттү азыр. сол жагы. Кайра кайтабы, жокпу? Алай менен байлап турат Ильяз Исаков. Аутка чыккан жок. Салым болобу? Кана, кана, кана. Ай, ай, ай. Исаков Ильяс болбой эле жетти. Жолтоо болуп койду. Көрдүң, кубалап жүргөн ал жана улак баскан баланы. Кубалап жүрүп, атаандаштар кийип кетсе да болбой барып Улак отуруп түшпөй калды. жетип калды улакты. Дагы жана салдырган жок Ильяс. Алай менен ойнатып аткан нарындык жигит. Эми болбой калды окшойт, жулдуруп жиберди албетте. Алай менен Ильяз Исаков Ильяс! чыгып кеткен экен. Ай, өзүң көрчү, бир көрөлү. Чабуулга баратат. Редкость Ильяз Исаков. Чабуулда Ильяс Исаков. Чанда болчу көрүнүштөр. Үчөө баратат, үчөө. Мен деле улак салып көрөйүнчү деп атабы. Өнөгүнү берип азыр. Биякта Фархат баратат окшойт жанында. Өткөрдү. Өткөрдү. Аалыга берди, Алыга аалыга. өткөргөн экен Алы Назаров. Жаш жигит үйлөнүп көрөйүнчү деп атат. Улак оор болсо дагы өзүнүн салмагы менен тең экен улак. Алыныкы деле 36 килограмм, 700 грамм салмагы. Рустам Тыналиев. Дейт улак. Улак баратат бирөө менен кайтарылап атты. Чабытка чыгып кетеби? Жок, чыга элек азырынча. Жай, жай, жай. Рустам Тыналиев да улак кетти. Ой, акырын, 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 абайла, абайла. Жок. Салым болбой калды. Өзү жакшы эле бакыры. Эме аты казандан кача берет экен. Казандан кача берет экен аты. Рустам жакшы эле турду кайрадан. Ой, баракелде, эң чыкты. Айдачы гана бир көрөлү. Алайдын жетти. Алай эки каттап эле жетип алды го. Кадимки алай. 1,5 мүнөт убакыт калды Нарын командасына. 1,5 минут убакыт Улак калды. талашып коелук. Тезирээк бир кооз бир моментти көрсөткүлөчү, комбинацияңарды көрсөтүп, бир кульминационный момент деп эң аягы гол болуш керек, э? Кайраданга түшкөн фиксация болуш керек. Ай, улакты жалга чыгарды, салым болобу, көрөбүз. Баратат, баратат, баратат. Салым. Жакшы салым. Салым. Берип койду го. Ошентип. 11-3 эсеп сандары. Үчүнчү убак салындыбы Тайказанга? 40 минута эсеп сандары 11-3. Акыркы секундалар. Чүй область алдыда. Ой, баракелде, ким бул? Жок, Алы Назаров кайра эле эңип баратат улакты. 5, 4, 3, 2, Достор, 1. оюндун жыйынтыгына чыкты. Стоп, стоп, стоп. 11-3 эсебинде 11-3. областты жеңишке жетишти. Эсебинде бул оюн аяктады. Чүй. Ушул жерге алып келип берип койгула. Адилет.